Урматтуу судьялар жана ушул жыйындын жалпы катышуучулары. Бүгүнкү күн кыргыз мамлекеттүүлүгү үчүн даңктуу күндөрдүн бири. Анткени бүгүн касиеттүү кыргыз эли ата бабаларыбыздан мурасы катары саналып келген өзүнө терең философияны камтыган кыргыз маданиятынын, ала тообуздун жана тазалыктын символу болгон ак калпак күнүн белгилеп жатат. Ошол үчүн бардыгыңыздарды ушул майрам менен куттуктап, ак тилектүү, кең пейил кыргыз эли ар дайым алдыга жылып, башынан чокудай бийик болгон ак калпагы эч качан түшпөсүн кааламакмын. Ушундай күнгө Кыргыз Республикасынын сот системасынын кызматкерлеринин күнү туш келгени дагы символикалык көрүнүш. Себеби көздөгөн орду боюнча судья акыйкаттыкты жайылткан, карагылды как жарган, калыс жана таза адам болууга тийиш. Азыркы учурда республикада сот адилеттигин жүзөгө ашырууда ар кандай соттук инстанцияларда 450дөн ашык судья эмгектенип келе жатат. Судьялардын иши канчалык оор жана жооптуу, маанилүү жана ардактуу экенин биз жакшы билебиз. Судьялык кызмат юридикалык кесиптин туу чокусу деп айтылып келе жатканы бекеринен эмес, жана аны тандалган татыктуу гана адамдар ээлеши керек. Андыктан урматтуу судьялар, мүмкүнчүлүк менен пайдаланып, сиздерди жана жалпы Кыргыз Республикасынын сот системасынын кызматкерлерин кесиптик майрамыңар менен куттуктап, Алла Таала бардыгыңарга ыйман, кут береке, бакубат жашоо жана мантияларыңарда эч качан так түшпөй булганбасын тилейт элем. Кыргыз Республикасынын президентинин кызматына киришип жатып, ант берүү аземинде Кыргызстан мыйзам жоболору урматталган жана кынтыксыз аткарылган темирдей тартипке, экономикалык жана саясий реформалардын жоопкерчилигин көтөргөн, ошол жоопкерчилиги үчүн калың элдин алдында жооп бере алгыдай бийлик системасына муктаж деп айттым эле. Андай системаны куруу мамлекеттик башка бийлик бутактарынан көз карандысыз, күчтүү жана ачык айкын сот бийлигин түзүү менен түздөн түз байланышат. Ал эми биздин сот системасынын азыркы абалы жана аброю эч кимге сыр эмес, мурда болуп көрбөгөндөй өтө төмөн деңгээлге түшүп кеткен. Буга биринчиден судьялар өздөрүңөр күнөөлөсүздөр. Ошондуктан урматтуу судьялар, бүгүн мен соттордун айланасында түзүлгөн жакшы эмес кырдаалды жеңүү, судьялар менен байланышкан терс көрүнүштөрдү жоюу, жалпы системаны туңгуюктан чыгарып алдыга жылдыруу жана судьялардын көз карандысыздыгын бекемдөө жолдору тууралуу сиздер менен бетме бет ачык сүйлөшкөнү келдим. Албетте бул сөздөр кесиптик майрам күнү анчалык деле жагымдуу эмес болушу мүмкүн, бирок тандап олтурууга убакыт жок. Элдин үмүтү менен ишеничин актоого мезгил келип жетти жана көптөн бери чогулуп келген көйгөйлөрдү тезинен биргеликте жапатырмак чечүүгө милдеттүүбүз. Болбосо тарых бизди кечирбейт. Өзүңүздөргө маалым болгондой, буюрса жакын арада жаңы конституция кабыл алынып, мамлекетибизде конституциялык чоң реформалар ишке ашырыла баштайт. Алардын алкагында соттук укуктук реформа боюнча дагы алгылыктуу иштер кечиктирилгис шартта аткарылууга жатат. Себеби өзүнүн чечимдери менен соттор жашоонун бардык жактарында таасир этет жана биз декларативдүү түрдө эмес, реалдуу түрдө сот тутумунун өнүгүүсүнө зарыл болгон институционалдык жана укуктук ченемдик негиздерди түзүп беришибиз керек. Биздин мамлекеттүүлүгүбүздүн тарыхый тажрыйбасына көз салып көрсөк, соттордун иш аракеттеринин сапаты менен мамлекетибиздеги коомдук саясий стабилдүүлүк жана коомдук тартип ар дайым байланышта болуп келген. Сот бул миңдеген адамдардын тагдырлары чечилип жаткан өзгөчө маанидеги мамлекеттик институт болгон соң, сот каталарды кетирбөө, текеберлик менен коррупциялык көрүнүштөргө жол бербөө жана алар менен чындап күрөшүү өтө зарыл. Анткени соттун калыстыгына, иш билгисине, адилеттүүлүгүнө көлөкө түшүрө турган аракеттерди жасоо, судьялардын жүрүм турумунун этикалык нормаларын бузуу жана башка ушундай терс көрүнүштөр жеке судьянын гана аброюна шек келтирбестен, жалпы мамлекеттин беделине дагы шек келтирет. Сот улуттар аралык макулдашууну,
жарандык тынчтыкты жана Кыргызстан элинин биримдигин бекемдөөдө маанилүү курал болуп саналат. Ал эми мыйзам жана сот алдында бардыгы бирдей деген конституциялык принциптин шартсыз сакталышы соттордун иш аракеттеринен түздөн түз көз каранды. Соттор менчиктин бардык түрлөрүнүн, жарандардын, ишкерлеринин, субъектилеринин жана юридикалык жактардын укуктары менен мыйзамдуу кызыкчылыктарын эффективдүү корголушун камсыз кылуу милдеттүү болсо, бизде чынында иш жүзүндө башкача болуп турат. Улуттук сот адилеттигинин тарыхында биздин Фемиданын таразасына түшүп калган адамдын тагдыры укмуштуудай кокустуктарга дуушар болуп калган көптөгөн учурлар бар. Кыргыз сот адилеттигинин жаргылчагына түшүп, андан реалдуу түрдө чыгып кетүү бул чындыктан жомокко кирген кесе. Муну мен ошол жаргылчактан бүт оорчулуктарын өзүмдүн жон терим менен сезип башымдан өткөргөн адам катары айта алам. Буга дагы бир мисал катарында мурунку жана 2020-жылдын октябрындагы элдик толкундоолорду келтирсе болот. Анткени алдамчылык менен фальсификация жолу менен чыгарылган шайлоонун жыйынтыктары болобу, же мамлекеттик алардын ичинде сот органдарынын чечимдери болобу, жалпы кыргыз элибиз андайларды кабыл албай, дайыма каршы чыгып келген. Ошондуктан бүгүн 30 жылдан бери ар кандай соттук укуктук реформалар жасалып келсе дагы, биздин сот жана укук коргоо системаларыбыз өздөрүнүн эң негизи болгон мыйзамдуулукту сактоо жана бузулган укуктарды калыбына келтирүү милдеттерин так аткарбай келет деп биз ачык айтышыбыз керек. Ошондой эле эл аралык коомчулук, сырткы жана ички инвесторлор республиканын укуктук системасын менчикти жана бузулган укуктарды толук кандуу коргоп бере албаган система катарында кабыл алганын биз мойнубузга алышыбыз керек. Урматтуу судьялар, эми коомдук аң сезимде укук коргоо жана сот тутумдарына карата терс мамилени жараткан сот адилеттигинин актуалдуу көйгөйлөрүнө тереңирээк токтоло кетейин. Азыркы учурда укук коргоо жана сот тутумдарында шашылыш чечилүүгө тийиш болгон көптөгөн олуттуу маселелер топтолуп турат. Алардын негизгиси болуп соттук укуктук адилетсиздик саналат. Коомубузда бекеринен эмнеге судьялар оор кылмыштар үчүн айыпталган коррупционерлерди, кылмыштуу топтордун мүчөлөрүн камакка албастан аларга карата жеңил жазаларды тандап алат, ошол эле учурда муктаж болуп, айласыздан дары уурдап алган байкуш бирөөнү болсо түрмөгө олтургузуп камап салат деген объективдүү суроо туулбай койбойт. Сот адилеттигинин иштерине коомдун мындай терең көңүл буруусу таң калыштуу эмес болуш керек. Себеби сот бийлигинде болгон көйгөйлөр түз же кыйыр түрүндө коомдогу бардык саясий, экономикалык, социалдык аймактарындагы камтышат. Андыктан улуттук сот тутуму дагы эле жарандардын укуктарын, эркиндиктерин жана мыйзамдуу кызыкчылыктарын толук кандуу коргоп келбегенин, укуктарын мыйзамдуу түрдө калыбына келтирүү боюнча аракет жасаган көптөгөн адамдар менен ишкерлер үчүн тез, туура жана адилеттүү сот катарында боло албаганын моюнга алуу керек. Атамекендик сот тутуму турмуштан калып, практикада саясий жана социалдык экономикалык реформаларды өткөрүүдө аз салым кошуп келгени айдан ачык. Анын натыйжасында жарандардын, ишкерлердин, субъектилеринин укуктары менен кызыкчылыктары бузулуп, инвестициялык климат начарлап, мамлекеттик бийликтин кадыр баркына шек келтирилип жатат. Ошого байланыштуу сот бийлигинин көйгөйлөрү укуктук гана эмес, саясий мүнөзгө дагы ээ. Аталган маселелер жыйынтыгында жарандарда, ишкердик субъекттеринде жана жалпы коомдо сотторго карата ишенбестик синдромунун пайда болушуна алып келди. Буга чейинки судьялардын статусун бекемдөө боюнча көрүлгөн чаралар сот адилеттигин жүзөгө ашыруу сапаты менен маданиятына таасир этпей, коомдо сот корпусу көз карандысыз принцибин өзгөчө тактап айтканда ар кимден жана баарынан, анын ичинде мыйзамдардан дагы көз карандысыз катарында кабыл алынгандыгы жөнүндө пикирлер пайда болду. Анткени чынын айтканда айрым судьялар ошол көз карандысыздыкты туура эмес, өздөрү үчүн болгон жеке жоопкерчиликсиздик жана жазасыздык катарында кабыл алышкан. Шайлоо убагында Кыргызстандын бардык булуң буруштарында болуп келип, мен ал жөнүндө карапайым калктын оозунан көп жолу уктум. Буга акыркы учурда күндөн күнгө көбөйүп, президенттин жана
президенттин аппаратынын наамына тынымсыз түшүп жаткан арыздар дагы далил. Эми ошол жарандардын кайрылууларын талдап көрсөк, алар көбүнчөсү судьялардын орой мамилелерине, өзүн билемдик аракеттерине, кесипкөйлүк эместигине, иштерди кароодогу волокиталарына, сот адилеттигин жүзөгө ашырууда кетирилип жаткан процессуалдык нормалардын бузулууларына жана башка терс көрүнүштөргө карата жазылат. Албетте, мамлекет жарандык коомдо эле соттордон өз милдеттерин так аткаруусун талап кылууга акылуу. Ошону менен бирге ал зарыл болгон учурларда судьянын бийик статусуна шек келтиргендерге сот адилеттигин ишке ашыруу статусунан ажыратууга чейинки мыйзамда каралган жоопкерчилик чараларын колдонууга тийиш. Урматтуу судьялар, азыркы сот адилеттигинин жүзөгө ашыруу механизминин абалы жана сот иштериндеги негативдүү тенденциялар жыйынтыгында Кыргызстандын жалпы улуттук коопсуздугуна залал келтирип жаткандыгын белгилеп кетем. Анткени укук жана сот системалары акыйкатсыз болгон учурда мамлекеттүүлүктүн негиздерине сөзсүз түрдө коркунуч келтирет. Ар бир иштин жагдайлары менен материалдарына ачыктан ачык дал келбегенин билип туруп, адилетсиз чыгарылган соттук чечим Кыргыз Республикасынын атынан алып барылган сот адилеттигинин жөн эле деформацияланбастан аны идеясын түп тамыры менен жок кылат. Сот, укук коргоо жана көзөмөл органдары коррупция мамлекетибиздин социалдык экономикалык өнүгүүсүнө бут тосуп, коомдогу социалдык чыңалуунун булагы болуп жатканы эч кимге сыр эмес. Мындай терс көрүнүштөрдү бүтүндөй коом, анын ичинде соттордун адилетсиз чечимдерине, укук коргоо органдардын мыйзамсыз аракеттерине кабылган катардагы жарандар жана бизнесмендер абдан катуу сезип жатышат. Баарынан мурун аталган көрүнүш жарандык жана юридикалык жактардын мүлккө болгон укук маселелеринин чечилишине тиешелүү. Алсак, көптөгөн учурларда соттор жарандардын жана юридикалык жактардын, алардын ичинде чет өлкөлүк инвесторлордун менчигин рейдердик жолу менен тартып алуунун куралы болуп келишкен. Кандайдыр бир келишимдик милдеттенмелерин аткарууга мүмкүнчүлүгү жок деген негизде эч ким эркиндигинен ажыратылышы мүмкүн эмес деп Кыргыз Республикасынын Конституциясында так белгиленип жатса дагы, судьялар ага көңүл бурбай, тил каттардын же жазуу келишимдердин негизинде пайда болгон жарандык укуктук мамилелеринин катышуучуларын алдамчылык беренеси боюнча камап, соттоп жиберген фактылар соттук практикада кездешип келе жатат. Судьялар үндөбөй бирөөлөрдүн буйруктарын аткарып жатса, соттор аркылуу рейдердик басып алуулар жүрүп жатса, кайдагы инвестициялык жагымдуулук жөнүндө айтса болот. Мындан тышкары судьялардын жана укук коргоо органдарынын кесиптик компетенттүүлүгүнүн азыркы деңгээли дагы коомдун жагымсыз сын пикирлерине кабылышына негиз түзөт. Белгилүү болгондой, сабатсыздык жана компетентсиздик сөзсүз түрдө адамдардын укуктарынын бузулушуна алып келет. Акыркы жылдары тергөөнүн жана алгачкы текшерүүнүн компетенттүүлүгү, жазык иштерди тергөө сапаты төмөн түшүп кеткенин дагы баса белгилеп кетпесек болбойт. Көп учурларда айыптоо өзүнүн функциясын мыйзамдын маңызынан эмес, аталышына жараша эле чечмелеп, айрым адамдарга айыпты реалдуу жосун үчүн эмес, алар жазык жоопкерчиликке кандайдыр бир жагдайлар боюнча кабылып калгандыгы үчүн эле угузуп келишүүдө. Түзүлгөн шарттарда бүгүнкү күндө жазык жоопкерчилигине тартылып жаткан адамдын айрыкча ал тууралуу жазык иштин сотко жөнөтүлүшү мурдатан эле анын соттолорун билдирет. Андай адамдардын соттон акталарына үмүтү жокко эсе. Анын үстүнө актоо өкүмдөрдүн бир бөлүгү жогору турган соттук инстанциялар тарабынан негизсиз бузулуп, туура эмес практика калыптангандыктан жергиликтүү соттор актоо өкүмдөрүн чыгаруудан жалтанып калган экен. Ошондуктан көптөгөн адамдар айыпсыз эле соттолуп, колонияларда бейгүнөө жазаларын өтөп жатышат. Ал эми тергөө органдары далилдердин фальсификацияланышына көз жумган, ошондой эле иштердин абийирсиз даярдалышына жол берген соттордун аракетинде бир жактуулук стереотипти орун алгандыктан, чынында биздин соттор адилеттүүлүктү ишке ашыруучу органдан, укук коргоо органдарынын бир бөлүгүнө айланып калган. Бул жерде белгилеп кетүүчү нерсе, актоо өкүмү жок, сот адилеттигине, сотко чейинки өндүрүштүн сапаты негизинен жогору болбойт. Анткени тийиштүү тергөө амалдары жүргүзүлбөгөн жана жетиштүү далилдер чогултулбаган, жазык иштер деле соттон ийгиликтүү өтүп,
айыптоо өкүмдөр менен бүтүп жатса, айыптоо тарап тергөө амалдарын толук кандуу жүргүзүп кыйналып эмне кылат? Тергөөдөгү мыйзамдуулуктун сакталышы деңгээлинин төмөн түшүп жаткан негативдүү тенденциясы прокурордук көзөмөлдүн жетиштүү эместигинин белгиси. Андыктан көзөмөлдүн тезинен күчөтүлүшү абдан маанилүү болуп турат. Талапка ылайык прокурордук көзөмөл декларативдүү түрдө эмес, иш жүзүндө мыйзамдын чегинен өтүп кеткен дагы кылмыштан жапа чеккен жарандарыбыздын укуктарынын жана мыйзамдуулуктун сакталышынын кепилдиги болууга тийиш. Кыргыз сот өндүрүшүндө орун алгандагы бир өзгөчөлүгү, бул сот отурумунда канча сүйлөсөң да, кандай гана далилдерди келтирсең да, соттук чечимде таптакыр эч нерсе болбогондой, алардын бири дагы көрсөтүлбөгөнү. Далилдердин бардыгы Бермуд үчбурчтугуна түшүп кеткендей эле сезилет. Анысы аз келгенсип, сот чечиминде иш боюнча тастыкталган жагдайларга каршы тыянактарды көрсөтүп койгон учурлар да жок эмес. Ал эми жогорку турган соттук инстанциядагылар аларга келтирилген далилдер менен аргументтерге тийиштүү баа бербестен, иштин жагдайларын аныктабастан, төмөн турган соттук инстанциянын чечимин жөн гана көчүрүп коюшат экен. Так ушундай ак чиптер менен токулган иштерден жана жоопкерсиздик аракеттерден улам укуктук башаламандык башталат. Андайга биз жол бербешибиз керек. Иш аракеттерге негативдүү баа берүү бирдей деңгээлде адвокатуранын ишине дагы тиешелүү. Азыркы мезгилде жалпы адвокатура институту, анын жарандарга укуктук кызмат көрсөтүү жолдору, алардын ичинде мамлекеттик дайындоо боюнча адвокаттык кызмат көрсөтүү олуттуу өзгөрүүлөргө муктаж. Анткени көбүнесе адвокаттар өздөрүнүн кардарларынын укуктарын жана мыйзамдуу кызыкчылыктарын коргоодо реалдуу, кызыгуусуз жана каалоосуз формалдуу түрдө гана эптеп-септеп эле иш алып барышат. Ошондон улам карапайым адамдардын укуктары корголбостон кайрадан ого бетер бузулуп жатат. Ал эми ал үчүн эч ким жооп бербейт. Абийирсиз жана жоопкерчиликсиз адвокаттар болсо, күнөөнүн бардыгын акырын сотторго оодарып коюп, эч нерсе болбогонсуп жүрө беришет экен. Мындайга жагымсыз аракеттерге бөгөт коюу зарыл. Урматтуу судьялар, сот адилеттигин жүргүзүүдө негизги фигура болуп саналат жана ал көз карандысыз болууга тийиш. Бизде болсо судьялардын көз карандысыздыгы тууралуу ким гана айтпайт. Бул көз карандысыздык белгилүү болгондой негизинде 3 беткей болот. Биринчиден, институционалдык же болбосо сот бийлигинин мамлекеттик бийликтин бир бутагы катарында башка бийлик бутактарынан болгон көз карандысыздыгы. Экинчиден, мыйзамдан жана абийирден болгон көз карандысыздык же болбосо соттук башаламандыкка алып барган өзүм билемдик. Үчүнчүдөн, чечим кабыл алуудагы судьянын башкалардан болгон жеке көз карандысыздык жана мыйзамга баш ийүү. Тактап айтканда, судья өзүнүн кесиптик ишмердигине ким тараптан болбосун мыйзамсыз таасир этишине, басым көрсөтүлүшүнө, кийлигишүүсүнө каршы турууга милдеттүү жана биз дал ушуга жетишибиз маанилүү. Соттук менталитет тактыкты, кайраттуулукту, чечкиндүүлүктү, оор жана башаламан кырдаалдардан мыйзамдуу туура жолду таап чыгууну талап кылат. Бирок судьялар айтылган нерселердин көбүн жоготуп коюшкан. Мамлекетибизде түзүлгөн абалга ылайык сот тутумунун бийликтин башка бутактарынын, укук коргоо органдарынын массалык маалымат каражаттарынын, жарандардын үстөмдүгүнүн алдында калып калганы жагымсыз факт болуп турат. Ал эми ким гана болбосун айкындуулукту жана ачыктыкты сотко карата басым жасоонун мүмкүнчүлүгү катарында кабыл албаш керек. Чынында эч кимде укук коргоочусуңбу же жөнөкөй жарансыңбы, соттордун көз карандысыздыгы боюнча күмөн саноонун көлөкөсү дагы болбого тийиш. Албетте, сот адилеттигин жүзөгө ашырууга багытталган жалгыз инстанция болгон соң, сот тутумунун көз карандысыздыгын мыйзам тартибинде гана эмес, иш жүзүндө дагы камсыз кылууга мамлекет милдеттүү. Мамлекет соттордун ишине болгон кийлигишүүлөргө реалдуу түрдө тосмо коюп, андай көрүнүштөрдү түп тамырынан бери жок кылып, ар бир басым кылуу фактысы боюнча ыкчам териштирүү жүргүздүрүп, күнөөлүүлөрдү жоопко тарттырышы керек. Биз Кудай буйрса мындан ары ошого жетебиз. Ошондой эле прокуратура органдары дагы
өздөрүнүн кыймыл аракеттери менен сот тутумун көз карандысыздыгын бузбоого милдеттүү. Бардык талаш тартыш маселелерди кимдин гана ортосунда болбосун, күн мурунтан ар кандай күнөөлөрдү койбостон жана массалык маалымат каражаттары аркылуу коомчулукта кандайдыр бир пикирди түздүрүп, кырдаалдык урчутпастан укуктук талаада чечүү маданиятына үйрөнүшүбүз зарыл. Бул жагдайда буюрса биз абдан чоң көңүл бурабыз жана мындан ары мен мамлекет башчысы катарында соттордун көз карандысыз принциптерин иш жүзүндө камсыз кылууга аракеттеримди багыттап болгон күчүмдү жумшайм. Ал эми судьялар болсо түзүлгөн кырдаалда байкоочунун позициясын карманып алып, күтүп олтура бербестен өздөрү дагы ал кырдаалдан чыгуу жана системалык көз карандысыздыкка жетүү максатында болгон мыйзамдуу мүмкүнчүлүктөрдү активдүү колдонушуңар керек. Тактап айтканда, соттор кандай гана басымдар болбосун, аларга туруштук берип, керек болсо кайраттуулугун көрсөтүп, мыйзамдуу гана чечимдерди кабыл алып, ар бир адилетсиз чечим үчүн жооп бериш керек. Урматтуу судьялар, болдуго дейм эми, мыйзамды туу тутуп, акыйкат таза иштегилечи, коркпогулачы мен суранам силерден. Бүгүндөн баштап мен өзүм сиздерди коргоп, сиздерди көз карандысыздыктын кепили болуп берейин. Сиздер болгону кайраттуу болуп, эрктүүлүгүңөрдү көрсөтүп, кандай гана кийлигишүү менен басым болбосун, каршылык кылып бекем туруп бергиле. Качанга чейин ар нерселерден коркуп, ушинтип жүрө бересиңер. Качанга чейин прокурор, тергөөчү, оперативдүү кызматкерлердин айтканын айткандай жасап, алардын куралы болуп, же катчыларынын ролун аткарасыңар. Дагы бир жолу бекемдеп айтып коеюн, мен сиздерге өзүм кепил болом. Эми ак үйдөн дагы, көк үйдөн дагы сиздерге эч ким жана эч кандай көрсөтмө бербейт. Мен сиздерге байланыш үчүн түз номеримди берем. Муну анан акырында сүйлөшөбүз. Кимден жана кандай кысым болбосун, түз мага чалсаңар болот. Бул жерде баса белгилеп кетүүчү нерсе, бул эми албетте биринчи сиздерде 3 фактор бар. Адилетсиз, мыйзамсыз чечим чыгарган. Бул биринчиден ошол звонок өйдө жактан, экинчиси акча каражат маселеси, пара алуу жана башка дегендей. Эми муну түшүнүп турабыз, сиздердин эмгек акыңыздар аз. Бул боюнча кийин аягында сүйлөшөбүз. Болушунча колубуздан келишинче көтөрүп беребиз. Ушул бизден, мамлекеттен баягындай таасир эте турган бардык сиздердин көз карандысыздыгыңыздарды камсыз кылып беребиз. Калган эми абийир жагы өзүңүздөрдө. Урматтуу судьялар, негизинен сот адилеттигин жашоо тажрыйбасы чоң, моралдык принциптери жогору кесипкөй адамдар жүргүзүүгө тийиш. Ошого байланыштуу жогорку соттук инстанцияга кынтыксыз аброю жана судьялык стажы бар адамдар дайындалса жакшы болор эле. Ошондой эле сот тутумун квалификациясы жогору болгон жаңы кадрлар менен толуктоо максатында тандоого биринчи рет катышып жаткан талапкерлерди атайын адистештирилген даярдыктан өткөрүү зарыл болуп жатат. Укуктук унитардык мамлекеттин шарттарында республиканын бүт аймактарында мыйзамдуулуктун бирдиктүү режими жана стабилдүү бирдиктүү соттук практика болушу абзел. Ага Кыргыз Республикасынын жогорку соту тарабынан өзгөчө көңүл бурулушу керек. Ал эми сот иштеринин сапатын жогорулатуу максатында ар бир мыйзамсыз чыгарылган чечим үчүн жана судьялардын абийир кодексинин талаптарын бузгандыгы үчүн судьяларды жоопкерчиликке тартуу критерийлерин өзгөртүп, жаңы эффективдүү механизмин иштеп чыгуу зарыл. Соттордун ачык айкындыгын жана жеткиликтүүлүгүн камсыздоо жаатында санариптик сот өндүрүшүн түзүү боюнча иштерди токтотпостон тезинен улантышыбыз керек. Себеби санариптештирүү бул жөн эле тренд болбостон бүгүнкү күндүн курч талабы болуп турат. Ошондуктан сотторду заманбап маалыматтык технологиялар жана керектелүүчү жабдыктар менен бекемдешибиз керек. Сот тутумунун материалдык техникалык жактан камсыздандыруу, судьялардын эмгек акыларын көтөрүү, ошондой эле социалдык кепилдиктерин камсыздоо боюнча буюрса алгылыктуу иштер болот. Соттор алгылыктуу иш алып барса, мыйзамдуулукту катуу сакташса, укук коргоо органдарынын иши дагы алдыга жылат. Анткени чыныгы сот адилеттүүлүгүн жүзөгө ашыруу тергөөдө болуп жаткан кемчиликтердин бардыгын ачыктап турат.
Сот укуктук реформалар алкагында жалаң эле соттордун жана укук коргоо органдарынын аракеттерине гана көңүл буруудан тышкары соттук эксперттик кызматынын сапатына дагы көңүл бурулууга тийиш. Андыктан соттук эксперттик кызматты дагы заманбап санариптик технологиялар жана керектелүүчү жабдыктар менен камсыз кылуу зарыл. Бул өз кезегинде сотко чейинки өндүрүштүн сапатына жана иштерди кароо мөөнөттөрүнүн кыскарышына таасир этпей койбойт. Урматтуу судьялар, коомдук өнүгүүнүн заманбап муктаждыктарын чагылдырган кемчиликсиз мыйзамдардын бар болушу соттордун эффективдүү иш алып баруусунун маанилүү шарты. Мыйзамдар мезгил менен бирге алдыга жылып, мезгил талаптарына дал келүүгө тийиш. Анын сыңарында иштеп жаткан мыйзамдар тез аранын ичинде ревизияланып, аларга керектүү өзгөртүү жана толуктоолор киргизилүүсү шарт. Урматтуу судьялар, ушул жерден баса белгилеп айтып кетчү нерсе, жаңы конституция кабыл алгандан кийин сиздерге мыйзам жазуу, мыйзам киргизүү укуктары берилет. Ошондуктан сиздерге тиешелүү мыйзамдын карама каршылык келген жерлерине сиздер өзүңүздөр сунуштарыңыздарды берсеңиздер болот. Анткени эмне үчүн сиздерге укук берип атабыз, сиздерге көрүнүп турат. Баягы кыргызда жакшы сөз бар, бөдөнөн сойсо да касапчы сойсун дегендей. Ошондуктан ошо сиздер кемчиликтерди өзүңүздөр түздөп берип турсаңыздар болот. Урматтуу судьялар, балким коюлуп жаткан талаптар бир караганда амбициоздуу жана аткарылгыс болуп көрүнөт. Ошондой эле аларды ишке ашыруу үчүн көптөгөн күчтөр жумшалып, олуттуу материалдык каражаттар сарпталышы керек. Бирок эч нерсеге карабай, биз аталган маселелерди чечебиз. Себеби ошондон экономиканын жана бүтүндөй мамлекеттин келечеги, тагдыры көз каранды. Белгилүү Коко Шанель айтмакчы, бардыгы биздин колубузда. Ошондуктан аларды ылдый түшүрүүгө болбойт. Көңүл бурганыңыздар үчүн терең ыраазычылык билдирем.